Коргон авторазборуна Honda HR-V келди. Кузов таза, туугандар. Мотор, коробка жакшы. Дөңгөлөктөрү жакшы, бирок жайык экен. Салонунда сонун. Отургучтары бүтүн. Чачканы жалко болуп атат, автомат коробка. Башта Базар Коргон авторазборунда турушунда сатсакпы деп ээси келиптир. Ээсинин номери 0701 330 326. Баасы 130 миң, туугандар. Соодалашуу жолу бар экен. О, ушул эшигинде. Сүзүп алты бул жагын. Негизинен капоттору, экран, лонжерондор полный бүтүн бардыгычы. Фаралардын эле креплениялери өзүнүн родной. Мотору жакшы, жууп коюш керек экен. Капотторунда чирик жок. 130 миң сом, соодалашуу жолу бар. Авторазбор базар.